Урматты көрөрман, Супер ТВ телеканалы, Супер ТВ YouTube каналы жогорку кеңеште. Бүгүн бизде депутаттын кеңсесинде берүүсүнүн кезектеги чыгарылышы. Ал эми бүгүнкү каарманыбыз бул чыгарылыштын каарманы Ыйман Нуру, парламенттик фракциясынын лидери Нуржигит Кадырбеков. Нуржигит мырза, сизде шакирттериңиз баары тең агай деп кайрылгандыктан мен да буга чейин жогорку кеңешке келгенде буга чейинки маектерде агай деп кайрылчумун да анан бүгүн болсо мырза деп эле айтып берейин, уруксат бересизби? Албетте. Нуржигит мырза, бүгүн сиздин кеңсеңиз менен таанышабыз. Биздин көрүүчүлөргө албетте эл өкүлүнүн кеңсеси кандай кабинетте отурат, иш убактысы кандай өтөт, эмне кылат, баары тең кызык. Андан кийин баарлашуу болот. Кеңсеңиз менен тааныштырууга даярсызбы? Албетте. Мен жогорку кеңешке келгенден кийинки экинчи иш бөлмөм ушул. Буга чейин башка жерде отурган болчумун. Бирок кийин жаңы спикер келгенден кийин ал жерди зал кылалы деп мага башка иш бөлмөсүн уштады. Анан балдар айтты, ошол жерде эле калбай эле суранып көрбөсүпбү? Мен айттым, эгерде шайлоонун алдында биздин партия парламентке өтсө, эч качан кабинет сурабайсыңбы деген шарт койсо, макул болуп белеңсем, макул болот элем деп айтышты да. Өтүп алган эми адам ушундай экен, ал жака барам, бул жака барам, бул жакты каалайм, бул жакты каалабайм. Биздин максат иштеш керек. Бир убакта Нью-Йорктун мэри өзүнүн кабинетин жаап, эл менен келип отуруп алган да. Аларда билесизби, мындай чоң эле помещение деп коет го, залда баардыгы чогуу отуруп иштешет. Ошолордун катарына келип кошулуп алган кабинетин жаап. Анан кайсыл кабинет иш бөлмө бешине өзгөртүшүп болсо талашпайбыз. Анан кийин ал жака барам, бул жака барам дебейбиз, адепти көрсөтөлү. Биздин атыбыз Ыйман Нуру деп команданы көндүрдүм. Анан ушул кабинет бизге сунушталыптыр. Бул жерде мурда Айбек Осмонов деген депутат отурган. Ал депутатыбыз эми фракция башчысы болгондугуна байланыштуу кийин элем 7-чи кабат эмеспи, башка кабатка өттү окшойт. Сайма. Үй интернети менен телевидение. Секундасына 100 мегабитке чейинки ылдамдык. 200'ден ашуун телеканал. Старт жана О-кино кинотеатрлары. ТВ приставка акысыз. 55% арзандатуу менен. Бул кыял эмес, чындык. Сайма менен жашооңду ыңгайлуу жана жайлуу кыл. Сайма күйгөз. Толугу менен кошул. Ошондон кийин өзү келип туруп айтты, ушу биз чыгып баратабыз, сиз келатыпсыз, ак жолтой болсун, берекелүү болсун деп батасын берип узатты. Депутат десе эле эл мындай акчасы көп адамды түшүнөт, жалаң гана жакшы сонун нерселерге кызыккан адамды түшүнөт да. Анан сиз сыртыңыздан аябай жөнөкөй инсан көрүнөсүз да, бирок анткени менен депутатсыз. Сиз үчүн маанилүү эмеспи? Кеңсенин абалы? Жок, кеңсенин абалы маанилүү. Эгерде маанилүү эмес деп айтсам, анда адепсиздик, мындай жалганчы болуп калам да. Бирок ал жака барам, бул жака барбайм, бул жакка отурам, бул жакка отурбайм деш, бул адепсиздик. Кыргызда бир сөз бар да, чегиңе түштө чекшейбе деп. Өзү комиссия чечиш керек болчу. Мен жаңыдан депутат болуп келгенде деле комиссия чечкен. Ошол жака барып отурайын десем, ал жака башка депутат кирип алыптыр. Анан эмне кыласың, жакалашасың, мушташасыңбы? Адамдын көңүлү андан дагы кымбат. Андан көрө башка деле андан да жакшы иш бөлмө туш келип калды. Мен ошондой эле айтканмын, талашпасаң жараткан андан да жакшысын берет депчи. Ушу болор болбос дүйнө үчүн көңүл оорутуп, жүрөк оорутуп, анан ызычуу болуп сымийден чыгып эмне кереги бар? Ушундай өңүт айтып атам. Анан эми жакшы болсо, жагымдуу болсо, кенем болсо, иштеген ыңгайлуу болсо андан да жакшы, андан да жакшы. Айрым эл өкүлдөрү кеңселерин жасалгалап алган өздөрүнүн чөнтөгүнөн акчага дегендейчи. Анан сиз сыртыңыздан мен сизге кезигип баарлашып калганыбызда бул жакта ар дайым каранып жүрөсүз да. Анан маек берер алдында дагы, камерага тартылар алдында дагы өзүңүздү карап, мындайчы кандай көрүнүп атам деп сыртыңызды, чачтарыңызды оңдоп дегендейчи мындай. Анан мен ойлогон болчумун, Нуржигит мырзанын кеңсесинде дагы бир жасалгалап алган болуш керек депчи. Бирок кадимкидей эле кеңсе экен да, же азыр убакыт жокпу, же ал нерсе антип жасалгалабайсыз делеби? Кандай болсо ошол эле ойдон кирдик. Анткени мурдагы депутат ал жасалып калган экен. Кантип бул жакка отуруп калганы, балким баягы инкылап дебеспи, айтор ошол окуялардан кийин ак үйдү өрттөп кетип калып атпайбы, талкалап кетип калып атпайбы? Ошондон кийин айрымдар өздөрүнүн акчалары менен ремонттоп анан кирген экен да.
Мына негизи бул эми камера деген эл көрө турган нерсе да. Элди сыйлаш керек. Элди сыйлаш керек. Анан пайгамбар деле жанында тарак, аты, анан көзгө кошо ала жүрүшкөн да, сөзсүз өзүн карап, анткени баш аягында карабай чыгып калсаң, жакындарың кызылат болот. Бул бир. Экинчиден эл журт сыйлабаганды кажытат. Ошон үчүн бул өтө маанилүү сыйпат деп эсептейм. Анан бул жерде билбейм, өзгөчөлөнүшү эмне кылыш керек? Дубайдан күзгүлөрдү алып келип, анан Багамск островунан дагы бир жана Шельфтен деңиздин түбүнөн бир үлүлдөрдү алып чыгып, кадаштын кажети эле жокко дейм. Мен өзүм минимализмди жакшы көрөм. Квартиранын деле ошондой ремонт жасап жакшы болот эле да азыр. Мисалы кээ бирлер бар экен. Бир 70 000 долларга квартира алса 100 000 долларга ремонттойт экен. Ремонттойм десең кете берет. Эмне мындай жарык жай болсо, мисалы бай мамлекеттерде болгонмун. Германияда болсун, Австрияда болсун, Японияда болсун, Америкада болсун, алар мындай минимализмде ошо окшогондор азыраак чаптайт дагы, көбүрөк эл аралайт, саякаттайт. Же болбосо илим билим алат, курстарга барат. Интеллектуалдык анан руханий өнүгүү көбүрөк инвестиция кылышат да. Бизде болсо чаптай беребиз, чаптай беребиз. Анан бир күнү тырп этип жаңын чыгып кетсе, сага деле калбай турган нерсе да. Мен ушундай мамиле кылам дүйнөгө. Бул жакта ушу документтер, документтерден кара электерди ушу жакка коюп коем. Карап өткөндөн кийин анан балдар алып кетишет. Кээ бирине резолюция коесуң. Кээде буйрук бересиң, муну карап чыгып дагы анализдегиле деп. Андан кийин ушул документтер ушул жакта турат, кара элек. Анан эми алдымда китептерде турат. Мисалы Сооронбай Жусуев атабыздын китеби. Жакында эле биздин кыздарыбыз жанагы майрамыбыз да ушул китептерде эле Борис Пастернак, билесиз да, бул Нобель сыйлыгын алган доктор Живаго деп аябай легендардуу чыгарма. Анан дүйнөдө ийгиликке жетишкен саясатчылар бар, мисалы мына Вилли Брандт. Кезге ушу китеп окуп турбасаң адам майланып кетесиң. Биз баягы бир деңгээлге жеттик деп эле ошо менен токтоп калбашыбыз керек да, адам же алдыга кетет экен, же арка кетет экен. Ошого мына азыр эң проблема ушул болуп атат, китептерим батпай атат. Балким сиз айткандай ремонттоосум дагы бир китептик жасат окшойм деп ойлоп атам да. Анан бул туу алганча киргенбиз, мурдагы иш бөлмөмдө да турат болчу, алганча кирдим эми. Туубуз, биздин туубуз да, биздин сыймыгыбыз ушул тууга жарашыктуу болсо экен, ушул туудагы күндө бийик болсо экен, жарык болсо экен, анан бизди көргөндө адамдар кыргыздын туусун элестеп, жакшы жагын элестетсе экен деген ниет менен жүрөбүз да. Бул тууну ала келген экенсиз? Ала келгенбиз. Туу ар дайым жаныңызда жүрөт экен. А мындан сырткары ар дайым башыңызда калпак болчу эле да, калпак да жаныңызда жүрөт да. Анан кандай жагдайда кийесиз, кандай жагдайда кийбейсиз? Бүгүн калпак жок экен. Эми бир жагы мен дайыма калпак жана жүргөн жакшы көрөм. Анткени чоң атам рахматылык үйдө баш кийими жок деп отурчу эмес. Чоң энелердин сөздөрү бар, акылың учуп кетет, башыңа кийип ал деп. Анан дараткана кирип баратканда да баш кийим чейин кир деп, балким эмне десе жин шайтан кирет деп илгери бала бакыран ушундай тарбиялашкан да. Ошондон бул мен калпак жана жүргөндү аябай жакшы көрөм да. Анын үстүнө калпак бул менин эн белгим, менин улуттук баш кийимим. Бирок азыр мына жаз келип, күн ысып, анан экинчиден эл журт деле мени калпак жан көрүп көнүп калыптыр да. Ошого көздү деле көндүрөйүнчү деген ой менен азыр кээде калпак жан, кээде калпагы жок, анткени ар түрдүү протокол бар, ар түрдүү этикет бар. Кээ бир жерге барганда ошондой эле баш кийим чен киргизбейт Европа өлкөлөрүндөчү. Ошого даярдап аткан кезим. Анан ошол, анан туу деген туу столдо деле турат, бул жакта деле турат. Бул эми билесиз да, визуализация деп коет, бир балдарга тапшырма бергенде ушундай колдонобуз. Жазып иш кылган аябай маанилүү нерсе да. Мына карасаңыз, тапшырмалар берилген. Манас эпосу боюнча токтом деп турат биякта. Дагы бир иш боюнча Аманат мектеби, Доорон милдеттүү тизме боюнча табылдыга тапшырма берген мен. Анан кийин фракция жыйындарынын тизмеси, өзүңдү тааны деген дагы бир долбоор кылып атабыз. Ушулар боюнча мындай талкуу болгондо ушу жерде балдарды чакырам дагы команданы. Ошондо колдоно турган нерсе. Бул жагы эми көрүнгөн аябай жакшы көрүнөт. Тартсаңыздар деле болот бул жагы. Панфилов паркы, бул жагы деле мындай гүл бактарда. Кээ бир ак үйдөгү бөлмөлөр мындай ак үйдүн ичин карап калган, дубал эле көрүнөт. Мага бул панорама абдан маанилүү да, анткени чыгармачыл адаммын, кенен ой жүгүрткөнгө мындай горизонтто кенен болсо көрүнгөн жерлер бул өтө маанилүү экен. Айтат го баягы генийлер тоодон чыгат деп пикир айтпайт кыргыздарчы. Бул жакта мына жакында эле Элмирбектин китебин алдым. Раматылык Элмирбек досубуз, залкарыбыз
ошо лавондурларынын китеби чыгыптыр. Анан мага белеке берейин деп жок. Мен сатып эле алгайынчы депчи. Анткени белеке китеп алсаң көбүнчө окубайсың. Адам каражатты кетиш керек. Анткени бул китеп жазылуу үчүн канча көздүн майы, канча энергия, канча убакыт кетти да. Болгондо да Элмирбек. Элмирбек Залкарбыздын китебин алып койдум. Андан кийин бул жакта эми китепканабыз. Китепкана эң адамды эзген нерсе ошодо, ошончо китеп турат, бирок окуганга убакыт жок. Анткени мыйзам долбоорлору да аябай чоң документтер да. Мындай күнүгө 3-тен 4-тен китеп окуганда эле болосуң, эгер баарын карап чыгам десеңчи. Ошого убакыт болбой, анын үстүнө эл менен жолугушууга кетебиз, адамдарды кабыл алабыз. Адамдарды кабыл алганда мындай проблема менен келет да көпчүлүгү. Нурс Кадырбеков, мен бир бактылуу болдум эле ошону айтайын деп келдим деген эч ким жок. Бирөө кредит алып үйүн алдырып ийген, дагы бирөө операцияга баласына жардам сурап келет, дагы бирөө адилет түргүздөп келет, дагы бирөө мындай бийликтен ыдык көрүп калган, кудулоону көрүп калган ошондойлор келет. Карап туруп калып, муну окуш керек эле, тигини окуш керек эле деп кээде кызат болуп кетем. Анан жакшысы мындай поэзияны алып койгом да, мисалы Жолом Мамытовдун кайсы сабы жакты айтып берейинби? Баягы издейм сенин автору ушул да. Көз тиелек көркөмүңдөн сүрдөймүн, көрбөй туруп кирпигиңди ирмеймин, билемин күн чыгыш жактан чыгарын сенин кандай кайдан чыгарыңды билбеймин деген ырларын автору ушул киши да. Анан кээде чоң китептерди окуганга убакыт болбогондо ачып жок дегенде мындай бир саптарын окуп алсам, карасаңыз жаштыгыма дейт, жалбырагын төккөн дарактай чечинбечи жашыл кийимиңди, тез кызытып кетчү шараптай таркап кетсин деп мен сүйдүмбү, ченелбечи алтын жаштыгым, чечинбечи жашыл кийимиңди деп. Көрдүңүзбү? Бул жерде бир романда ой айтылган да. Ошон үчүн жакшы акындардын китептеринде коюп коем бул жака. Урматтуу көрөрман, сиздер биринчи бөлмө менен тааныштыңыздар. Бул жак болсо экинчи бөлмөдөйүзбү же эмне деп атасак болот? Билбейм, экинчи бөлмө десеңиздер болот. Кээде ачып көрсөңүз анан айтасыз да өзүңүз бир мүнөздөмө бересиз да. Мен ачып көрүп койгом, азыр болсо көрө элекмин десем дагы туура эмес болуп калат го, анчин вау деш керек болчу да. Мынакей бул жак болсо эмне деп коет, ашкана. Ушул мага берилген иш бөлмөсү эки бөлмөдөн турат экен, бири ушул. Бир өзүм отурган кабинет. Анан бул жерде колуму колго деле урган жокмун. Мен эчтеме алып келген жокмун. Баардыгы кайсыл буюм турса ошол бойдо эле турат. Анан мен келгенден кийин балким ушул айнек барданы жаңылап беришти окшойт, анткени мурдагы ушул кабинетте отурган депутатыбыз аны алып кеткен окшойт. Муну бир экинчи иш бөлмө катары десек болот. Анан жана канча мынча баягы коноктор келгенде балдар ушул жактан кофе, чайды ушул жактан даярдап беришет. Коноктор келгендечи. Буга чейинки чыгарылыштарда биздин көрүүчүлөр деле көргөн болсо керек, айрым депутаттарда эс алуучу бөлмөсү болсо, айрымдарда болсо атайын бар деп коет го, э алкоголдук ичимдиктер, спирт ичимдиктер сакталган бир бар болот. Анан бирок мен ашкананы көрбөпмүн. Өзүңүз кызыгып көргөнсүзбү? Буга чейин кайсы эл өкүлү, кайсы депутат койгон экен бул ашкананы? Ошол Айбек Оспонов кылган го дейм. Айбек Оспонов жасаткан болсо. Айбек мырзага керек болгон экен ашкана, э? Айбек Оспонов мырзадан калган да, мисалы мен моолорду кандай болушу бойдо эле таштап кетти. Бул жерде муздаткыч дагы бар экен, холодильник, э? Бул дагы Айбек Осмоновдон калган окшойт. Андан калганбы же мурдатан эле барбы? Сиз алып келген эмессиз. Мен эчтеке алып келген жокмун. Ичин ачпай эле коеюн анда. Ачпай эле коюңузчу. Ичи кандай экенин деле билбейм ачыгын айтканда. Ачып көрүңчү, эчтеме деле жок экен, карап. Сиздер да суроо болуп калышы мүмкүн, эмнеге Нуржигит Кадырбеков муздаткычты көрсөтпөй койду деп. Балким чочула да, себеп дегенде бул жакта жардамчылары да бар да, алардын да оокаты болуп калышы мүмкүн да. Бул муздаткычтын ичинде бал бар экен, анан кийин малинадан жасалган кыян бар экен. Биз мамлекет кызматкерибиз. Мамлекеттик кызматкерде сейф болуш керек. Көпчүлүк ойлошу мүмкүн акчага деп, а жок, андай эмес. Баягы жашыруун документтер келет эмеспи? Ошону кадимкидей кол коюп аласың дагы, анан ушул жака бекитесиң. Ал жашыруун документтерди кызматкерлериңе бергенге дакың жок да, өзүң окуп, өзүң чечим кабыл алып, анан бүткөндөн кайра кайтарып бересиң. Муну болсо бир
негедир берип туруп айтып турдам, мындай аманат эч ким айтпай эле койсунчу депчи. Балким мындай аябай сыйрмат даражалуу киши эми аны сыйлагандар көп, эмне үчүн ушунчабыздан бул кишиге бердим деген суроо болот деп ойлогом байтур. Ушундай аманат болуп турушу, ошон үчүн мен аты жөнүн айтпай эле коем, бирок бир Кыргызстандагы белгилүү сүйлүү адамдардын бири берген тилек. Эми кемең алыс үчүн деп коет. Анан айтат го мындай, бул өмүрдө сапар алыс, азыгыңды камда даяр бол, бул деген сөз тажрыйбаң болсун, илимиң болсун, билимиң болсун деп. Эми бул кишилер жөн бербейт да. Ошондон бир мааниз деп атам. Анан жолукканда суроо болом го буюрса. Беш убак намаз окуйм Кудайга шүгүр. Анан кээде бизде эми намазкана бар ак үйдө, билесиз да. Бирок кез-кез ушул жерде окуп калабыз. Ошон үчүн жай намаз бул жерде турат. Көпчүлүк эл өкүлдөрүндө жардамчыларынын арасында кыз кишилер болот да. Анан мен байкагандан бул жерде жалаң мырзалар окшойт э жардамчыларыңыз. Ошондой. Эмнеге? Эми баягы шайлоо учурунда катарында жүргөн жигиттерди, мырзаларды, ошолорду эле жумушка чакырдым. Эми биринчиден баягы кыйын күндөрдөн чогуткан командам. Биякта бизде штаттар деле чексиз эмес, кызмат орундары берилген. Ошолорду алып келдим, сыноодон өткөн жигиттер. Экинчиден мен талаа түшкө көп чыгам. Коштоп жүргөнгө ошо мырзалар керек да. Эми өзүңүз түшүнөсүз да. Анан үчүнчүдөн болсо бул жакка аябай көп адамдар келет, маселелери менен келет. Эгер кыз жардамчыларым болсо аларды жүдөтүп коймок. Аларды мисалы саат 6-дан 7-ден кийин кал деп айта албайсың. Биякта эми режимдеги да сактабайсың да, күн иштешкеп туура келет, түн иштешкеп туура келет. Негизинен жалпы жолунан иштешет кыздарыбыз. Алар башка кеңселерде. Анан аларды көзөмөлдөгөн секретариаттын башчысы бар, түздөн түз иштешпейм алар менен. Жигит мырза, депутат болуп биринчи жолу шайланып келдиңиз, алгачкы ирет. Анан болгондо дагы чоң партияны жетектеп утушка жеттиңиз. Ак үйгө келгенге чейин чоң дымак пайда бар болчу да, анан сиз ойлогондой эле болдубу же сиз ойлогондон оор болуп калды? Мына ушул 1,5 жыл аралыкта, ушул 2 жыл аралыкта сиз үчүн эң оору эмне болду? Кайсы чечимдерди кабыл алуу оор болду? Мен негизи мамлекеттик кызмат мектебинен өтүп келбедимби? Бул жердеги сыноолорго, чакырыктарга даяр эле болуп келгем негизи. Бул жактагы чындыкты, бул жактагы өзгөчөлүктөрдү кайсыл деңгээлде түшүнөт болчумун. Анткени маданият министрлигинде иштегенде деле, президенттин аппаратында иштегенде деле, тышкы иштер министрлигинде иштегенде деле биздин ишибиз парламент менен тыгыз байланыштуу болчу да. Мыйзам чыгаруу иштери менен кээ бир маселелер боюнча келип турат элек, жооп турат элек. Байланыштарыбыз бар болчу. Жакшы эле түшүнүгүм бар эле. Өзүм деле Япониядан мамлекеттик башкаруу, политологияны окугамын да, эмиралык дипломатияны окугамын. Бирок кээ бир учурларда ушул күтпөгөн сюрприздер болот экен. Эми качан мен үчүн абдан кыйын болду. Кээ бир маселелерде добуш берүүгө келгенде. Анткени кайсыл? Мисалы ошол эле казино боюнча. Казино боюнча ушу ынандыра албай калганыма абдан өкүндүм да, өзүмдүн коллегаларымдычы. Ал өтүп кетип атпайбы? Ошол мен үчүн эң кыйын учур болду да. Чындыгында ошол казино боюнча мыйзам өтүп кеткенде аябай стресс болду. Эч ким менен сүйлөшкүм келбей, баягы жалгыз отуруп ушундай күндөрүм болду да, кызматчылыкка берилген күндөрүмчү. Бирок эми аны менен мындай чөгүп мүңкүрөп кеткен жокмун, бирок ошондой учур болот экен. Эмнеге биз ушул чечимдин ээси болуп калдык? Бизден мурдагылар жок кылып кетсе, а биз келип ушунун ээси болуп калдыкпы? Эмнеге биз коллегаларыбызга түшүндүрө албадык? Эми мен айыптагым деле келбейт, ар ким өзүнүн чечимин кабыл алды, добушун берди. Бирөө билип, бирөө билбей дегендей. Мунун канчалык туура эмес чечим экенин түшүнбөгөндөр деле болду да коллегалардын арасындачы. Чындап эле ушу менен киреше табабыз деп ойлогондор деле болду го дейм. Ошон үчүн мен бирөөнүн айыптыгынан алысмын, бирок мен үчүн эң кыйын күндөр ошондо болду да. Өтүп кеткенден кийинки абалым аябай, эч ким менен сүйлөшкүм келбей, ошол абалымды эч ким көрүшүн каалаган жокмун. Эмнеге сиз башка кесиптештериңиз көрүп аткан ушу жакшы жактарын көрө албай койдуңуз? Кесиптештериңиз ойлогондой жакшы жактары да бардыр да. Эми билесизби, адам жылаанга бириинен эки жолу чактырбаш керек. Мурдагылар эмне үчүн тыюу салган? Анткени ушундай анан канча үй бүлөлөр бузулган, канча адамдар өзүнүн өмүрүнө кол салган.
kança adamlar üyüsüz kalgan. Kança adamlar tın tağdır talkan kalgan da. Men özümdü bir jakın dosum. Ben öyle şeyle miska Qırazaqtın geyinele Qırğızstandan geyin uşu jigit bulat kodepçi. Akıl desin akıl, retorikası, dünya tanımı, kurgazor, oy örüşü, takır başka jigit bolçu. Япониядан келсем өзгөрүп калыптыр, мен аны тааныбай калдым. Ошол адам азыр каза болуп калды да, жүрөгү кармапчы. А дегенде атасы каза болду, анан апасы каза болду, ошо баласын ойлоп жүр. Ошондой бала кантип ушундай өзгөрүп кетти десем, ошо кумар оюна берилгенден болуп турду. Бул бир эле адамдын эмес, биринчи адамдын тагдырына, бир элдин тагдырына таасир эте турган нерсе. Ушундан кириши табабыз деген позициянын болгону бул өтө чоң жаңылыштык болду. Адашкандын айыбы жок дейт, мен ишенем, биздин коллегалар ушуга демилүү көтөргөн өкмөт мүчөлдөрү туура эмес экендигин түшүнүп, тез арада же бир убакыт келгенде кайра кайта бузго деген ойдо дагы деле жүрөм, ишеничте жүрөм. Эл саясат дегенде эле саткынчылыкка оронгон бир ыплас чөйрө деп элестетишет да. Сиз үчүн кандай? Сиз үчүн кандай? Анан өзүңүздү бул чөйрөдө өз адамдай элестетесизби? Өткөндө да бирөөнүн пикирин уктум, ошо саясат сай, аз, ат дегенден болсо керек депчи. Эми жакшылыкка жорусаң деле болот, жамандыкка жолусаң деле болот. Убагында бирөө айтты эле мага, айыл алсаң казактан башың чыкпайт азаптан деген сөз бар экен. Мен айттым, антип ойлонбо, сен башкача кыл. Айыл алсаң казактан кутуласың азаптан деп айт. Деп айттым да, себеби сенин оюң кандай болсо, жашооң ошого жараша кете берет. Баягы айтат го, идея материализуется депчи, мысли материализуется деп. Кандай оюң болсо, ошого жараша амал акыбал кете берет да. Бирок ушул ойдун өзү туура эмес. Адам өзүнүн сапаттары болот кээде, мындай пендечилик кылат, бир жактан бир жака секирип кетет, позициясынан тайып кетет, алдап коет, урдап коет, анан бирдеме эле саясат деп саясатка шылтап коет да. Шайтан деле айтат экен, бул адамдан алыс бол, өзү бир туура эместерди кылып койгондон кийин шайтанга шылтап коет депчи. Ошондой дебеш керек бул саясат. Эң керек нерсе мамлекетти башкаруу искусство ушул саясатта. Искак Ыразаков кандай таза адам болгон, чыныгы саясатчы ошол болгон. Ошол эле парламентаризмге Англияны алып келген Кромвель, ал деле саясатчы болгон. Бисмарк Германия бириктирген, бул деле саясатчы. Петр Биринчиди айтып жүрөбүз. Азирет Умар, Азирети Али, Азирети Аббакыр, булардын баары саясатчылар болгон. Ошон үчүн кеп саясат эмес, кеп сенин жүрөгүңдөгү, көдөнүңдөгү сыпаттарда да, өзүңдөгү сыпаттарда. Мен дагы бир жыл айтат элем, таза саясатчы таза жол менен кетет. Чечимдери да койдору дагы таза. Ошол таза чечимдер элге журга кадимкидей таасирин тийгизет, берекеси шарапаты болот. Искак атабыз өзбектер эмес, сен таза болсоң, мен таза болсом, коомдо таза болот деп. Анан дагы бир жыл айткым келет, мындай өзүнүн кемчиликтерин саясатка шылтаган бул туура эмес. Айрым учурларда адам кылган нерсесине өкүнүп калат. Же айрым учурда адам өзүнө өзү жакпай калган учурлар да болот да. Азыр сиз таза саясатчы боюнча сүйлөп калбадыңызбы? Сиздин ишиңиз тазабы? Сиз өзүңүз өзүңүздү таза саясатчымын деп эсептейсизби? Сиздин чечимдериңиз жана башка ишмердүүлүгүңүз тазасызбы? Бир сөз бар го, жана мактанба, актанба, даттанба деп. Буга эл баа берсинчи. Анан менин саясий сапарым эми гана башталып атат да. Эми Кудай өзүн өмүр берсин. Бул дүйнөдөн баардыгыбыз кетебиз. Мына мисалы Абсамат Масалиев кетти, кеткенден кийин таза саясатчы эстебиз да. Ошол эле Искак Ыразаковду, ошол эле Жусуп Абдрахмановду же Касым Тыныстановду, Төрөкул Айтматовторду таза саясатчылар деп эсептейбиз да. Ошол сыяктуу жараткан эми узун өмүр берсин сизге да, бизге дагы. Анан бул дүйнөдөн өткөндөн кийин кийинкилер айтса, ошондо анан кийин чыныгы баа болот. Себеби адамдын өз жөнүндө өзү бир пикири болот, анан ал жөнүндө башка биринин пикири болот, бирок чындыгында алганда бир жараткан билет да, муну рефлексия деп коет. Терминологияда рефлексия деп коет да. Ошон үчүн бирөө сени жаман десе, мен жакшымын деп талаштын баары ушундан чыгат да. Анан мен жараткандан тилейм, ушу таза жүрүп, таза кетсек экен. Анткени бул дүйнөдө ырахат ала бересиң, ырахат алдым деп ойлойсуң, бирок тазалыктан адам ырахат албайт. Айтат го, ар бир тыйының үчүн, ар бир сууң үчүн сурак болчу мезгил келет деп. Ал жерде мындай сот дагы, прокурор дагы эмес, пара да албайт, алдай да албайсың, ошондой учур келет, ошого даяр болуп жаша деген бир чоң атамдын, устаттарымдын сөздөрү бар. Ошол жүрөгүмдөн чыкпаса экен, пикиримден чыкпаса экен деп жашап келатам иштеп. Сөз болгон ошо казино темасына келсек, анда башкалардын чечими сиздин көңүлүңүздү оорутканын айтып өттүңүз да. Көңүлүм ооруп калды дебедиңизби? Анан алдыда дагы мына ошого окшогон жагдайлар боло бериши мүмкүн да.
Дагы да болсо көңүлүңүз ооруй берсе, ооруй берсе, келерке шайлоого аттанбай коюшуңуз мүмкүнбү? Же анда башка түшүндүрмөсү бар? Эми көңүлүм ооруганда, эми пендебиз да, пендебиз ошондой учурларда. Бул жер кир чөйрө кетти. Мен саясатта бардыгын эле даярмын. Спортто деле ошондой го. Зарба деп койчу, анагындай муш берген башка, муш жегенде көтөргөн башка да. Саясаттан да нерсе болуп турат. Бирок баягы көңүлүм ооруду деп деле айткан жокмун. Ошол мезгилде мага абдан катуу тийди да бул чечимчи. Эми мындайлар болушу мүмкүн. Бирок жашоо ошо түнү бар үчүн, күнү бар үчүн, агы бар үчүн, карасы бар үчүн, ачуусу бар үчүн, таттуусу бар үчүн жашоо болуп атпайбы? Ачуу болсо таттынын кадырын билмек эмеспиз. Оор болсо ден соолуктун кадырын билмек эмеспиз. Бирок эми ар кимдин өзүнүн жеке пикири бар, ишеничи бар. Мен эч кимди айыптагым келбейт. Болгону жакшылыкка чакырып, жамандыктан кайтарган жол менен кете бергим келет. Нуржигит мырза, сизден башка депутаттардан, деги эле саясатчылардан айырмачылыгыңыз сизди даватчы саясатчы, даватчы депутат деп да коюшат да? Ошондойбу? Даватчы деген сөз каякта чыккан билбейм. Жанагы маданият министрлигинде барганда эми баягы кээ бир биздин адамдарыбыз, инсандарыбыз бар, алар деле биздин инсандарыбыз да, биздин жарандарыбыз. Өзүн элди мындай бөлбөш керек да, өзүбүздүн элибиз. Айтып атпаймынбы, парламенттер түрдүн инсандар бар. Элде деле азыр бөлүп аткандар бар да, чыгышчыл, батышчыл, анан мусулман, анан орус кул, араб кул. Өзү адам өзүнүн кемчилиги менен алек болсо, башка биринин кемчилигинин убактысы болбой калат. Бул нерсе азыр кемчилик деп көрдүңүзбү азыркы менин сөзүмдү? Даватчы депутат деген сиз үчүн кемчиликпи же кандай? Жок, жок, ошентип сөз туура эмес болуп калды. Ушуну баягы ушул нерсени жабыштырып аракеттер болгон. Белгилүү инсандар ушуну жазып чыккан да. Анан даават дегендин мааниси мен билгендерден сурасам, алымдардан сурасам, бул чакыруу дегенди билдирет экен. Өзү түрк туугандар давет дейт да баягы. Мисалы сүйлөшкөн кызын кофеге чакырса деле же бирөөнү бир тамакка чакырса деле давет жор деп коет. Чакырдуу деген, чакыруу деген. Анан кайра мен аябай сүйүндүм. Мен чындап жакшылыкка чакырган, жамандыктан кайтарган депутат болсо, бул жакшы эле ат экен депчи. Кудай ушу коррупционер депутат дегенден сактасын, алдамчы дегенден сактасын. Андан кийин бул даватчы деген сөз жакшы сөз экен, маанисин иликтеп көрсөмчү. Ошон үчүн кээ бирлер ушинтип айтат, өзүнүн эрки. Эми ошого татыктуу болуш насип этсин, ыйман менен жүрүп, адеп менен жүрүп дегендей. Демек даватчы депутатсыз? Эми эл берсе, эми эл деп деле айтпайм, бирок айрым адамдар ошентсе алар ойлогондой боло берсин. Мен мындай талашпайм да, андай элем, анан мындай элем, же мындай эмесмин, тигиндей эмесмин депчи. Жок, башында сизге көп мен азыр сиз менен баарлашып отуруп, сиз жооп берип атсаңыз, мындай ой жаралып калды да. Жага өрбөйт окшойт Нуржигит мырзага даватчы деген сөз. А башка эмне менен бул нерсени синоним деп коебуз го, эмне менен алмаштырса болот бул сөздү? Муну эмнеден улам? Жанагы жаштар менен баарлашып жүрдүк, ыйман фондунда иштедик. Бул президент Атамбаев түзгөн ыйман фонду бар эмес беле? Анан ошол мезгилде элди аралап, анан жаштарга насаат айтып, мотивациялык семинарларды өтүп жүргөн мезгилде, анан кийин баягы министр болгон мезгилде эмнегедир бизге каршы иштеген топтордун ошо жармаштырган аты болду да. Бирок менимче алар ыза кылам деп атып, ачуумду келтирем деп атып, кайра мындай мени ыраазы кылды. Анткени айтып атпаймынбы, саясатта жүргөндө уру деген ат жармашпасын, алдамчы деген ат жармашпасын, бирок даватчы деген жакшы ат. Анткени даават деген жакшылыкка чакыруу, жамандыктан кайтаруу. Эми насаатчы. Насаатчы. Насаатчы деп ушундай маанда айтты го дейм. Же болбосо туура мен мисалы билимге чакырган даватчымын. Менин бир Сейитте Качкынбай деген досум бар. Ал өзү Японияда окуган. Өзү мындай динден алыс эле жигит да, бирок ошол дайыма айтат, мен дейт ушул илимдин, билимдин даватчысымын депчи. Бүгүн мына Шайлообек Атазов сүйлөдү, ал спорттун даватчысы, өзү спортчу эмеспи? Ошону айтайын дегем азыр. Ошол сыяктуу. Анан мен дагы айтат элем, ушул Манас эпосунун азыр даңазылаш ниетинде ушул Манас театры, Нурбек деген жигитибиз аябай аракет кылып жүрөт да. Министр болуп турганда мен дагы мамлекет кызматкерлерден сурандым эле, министрликтерден. Биздин манасчылар бар, силерге лекция өтсүн. Анткени манаста билесизби, тышкы саясат бар. Ал тышкы иштер министрлигине абдан керек да. Тартип темасы бар, бул ички иштер министрлигине керек. Билим темасы бар, бул билим берүү министрлигине керек. Ошондой кылып уюштурганбыз да. Ошолорду айтат элем, Манаска да даватчы керек, маданиятка да даватчы керек. Азыр театрга эмне үчүн адамдар көп барбайт? Мага койсо мындай элди кыдырып эле чакырмакмын да, театрга келгиле. Бүгүн кылым картар бир күн бар экен, төлгөчү бар экен. Ошо чакырган инсандардын баардыгы ошол тармактын даватчылары. Интернетте дагы популярдуусуз да, даватчы, насатчы катары.
Рахмат. Интернетте айтса эле Нуржигит Кадырбеков. Өзүңүз кошол нерсе жагал? Азыр жыргап сүйлөй бергенде көрүнүшүз мүмкүн да, бирок мен чындап ойлоном. Бар бир учур келет да, ар бир сөзүң. Мен чоң атам айтып калчу. Эки жакта эки периште отурат, туура эмес сүйлөсөң мунус жазып атат, туура сүйлөсөң мунус жазып атат. Анан кеде ойлоп калам да, кайсыл периште көп сөзүн жазат болду экен депчи. Өзүң өзүң туура көрүнгөн менен пендебизге де тилден кетебиз. Кеде дилден кетебиз, кеде көздөн, кеде сөздөн кетебиз. Ошон үчүн мен качан чыгам, качан чакыруу болгондо, чакырган жерден калба деп коёт. Кеде мектептер чакырат, кеде бир чоң иштерге чакырат. Бардыгына бара албайм. Анан баргандарым ошол да. Барган жерде тартып, кеде чыгарып коюшат. Анан өзүм эле барып демилге көтөрүп, мага койсо мындай мүмкүн болсун жазыраак эле бармакмын. Анан бирок барганга жараша жараткандын дайыма тилек кылам. Кудай ушунча чакырып аткандан кийин эми керек сөз сүйлөсөм экен, мындай зыяндуу сөз сүйлөп койбосом экен. Анткени жаш балдар, алар баягы губка деп коет го. Сиңирип алат да. Кээде туура эмес сөздөр сүйлөсөң деле ошол алардын туура эмес иштерине себеп болуп калышы мүмкүн да. Аял кишиге аял затына кандай мамиле кылыш керек? Аял кишини сыйлоо, аял кишиге мамиле, мына ушул темада көп насааттарды айтасыз да. Анан көпчүлүк биздин жаштар, жаштар эле эмес, биздин мырзалар билбеген нерсени дагы ошол видеолордон өздөрүнө ала алат да. Балким мамилеси өзгөрөт чындыгында элечи. Анан сонун нерселерди сүйлөп бересиз да. Мындан улам мындай суроо бергим келет. Сиз дагы үй бүлөлүүсүз, келинчегиңиз бар. Өзүңүз айткан насааттарды өзүңүздүн турмушуңузда колдоносузбу? Аябай сонун идеалдуу нерсени айтып бересиз. Сиз дагы ошондой идеалдуу күйөөсүзбү? Ошондой идеалдуу мамилени кыла аласызбы келинчегиңизге? Муну менден эмес, аялымдан сураш керек да. Аялымдан сураш керек. Бирок билесизби, мен дайыма айтам, бул сөздөр силерге эмес, өзүмө өзүм айтып атам. Анткени өзүмдүн жүрөгүм, өзүмдүн кулагым өзүмө жакыныраак депчи. Айта берсең ошол нерсе өзүңө деле сиңет. Мен кээде жубайыма деле айтам да, ушул өзүмө сиңсин деп айтып атам деп. Чындыгында мен тилек кылат элем ар бир үй бүлөдөн ынтымак болсун деп. Себеп дегенде начальнигиң менен мамилең болбосо жалы кетечи, сен кетесиң. Досуңдун үйү бөлөк, кокус урушуп кетсең, кошунуңдун үйү бөлөк, бирок жубайың бул 24 саат бою бирге болчу. Эми жубайың да бир үйдөсүң, бир тагдыр, бир өмүр дегендей. Ошого тамашалап коем, жаныңарда 24 саат душмандын эмне кереги бар? Бул бир. Экинчиден апаң деле жубай да, атаңдын жубайы, ал деле аял, кызың деле аял, бирөөнүн келечекте келинчеги болот. Ошого байланыштуу бул тематикага мындай кызыгып калам. Бирок дайым эле бул жөнүндө сүйлөй бербейм. Негизинен жанагы тиктокторду инстаграмда контексттен алышат эмеспи? Эми силерге окшогон мыкты журналисттер бар да. Ошо керек жерлерин алып кесип чыгарат, анан ошолор таркап кетет да. Бул эми контекст деген нерселер, бирок эми бул жагынан адис деле эмесмин, чоң адис деле эмесмин, бирок кызыгып окуп жүрөм, алымдар менен баарлашам. Нуржигит мырза, мен соңку суроомду берейин, бирок аны элден сураш керек, үй бүлөмөн сураш керек, ата энемен, жакындарыман сураш керек, алардын оюн угуш керек экен деп жооп бербеңиз э. Партиянын аталышы Ыйман Нуру. Сизди көргөндө мына ошол пайдалуу насаат, таалимдер адамдын оюна келет. Сыртыңыздан ыймандуу токтоо көрүнөсүз. Сырткы келбетиңиз, сырттан көрсөтүлгөн ошол образ менен жан дүйнөңүз бирби, абалы? Жан дүйнөңүздүн эмоционалдык абалы ушундай эле токтоосузбу же сиз деле нерв болосузбу, ачууңуз келеби? Ысык көл кээде тынч да кээде толкун деген алдыңкы атабыздар билесизби? Пендебиз, пенде болгондон кийин кемчиликтер болот, ачууланган учур болот, толкундаган учур болот. Бирок ушу тилимден жаман сөз чыгып кетпесе экен, мындай аябай карайм да, сөгүнбөйм. Сөгүнбөйм, ичимден да сөгүнгөндөн уялам. Эмнегедир сөгүнгөндө эле кыргыз энеден баштайт да, энеде эмне күнү? Бейиш энелердин таман астында дейт. Бирөө айтты эле, ким энени сөксө, бейиштен 70 жыл калышат, бир эле сөксө депчи, ошого мен ишенем да. Ушул сөгүнү менен жүрөктөн энеге болгон сыйырма чыгып кетип атат. Караңыз азына карылар үйүн кудай сактасын. Мен ушул эрежени дайыма кармайм. Карасаңыз, бирөөгө кылган жакшылыгыңды унутуп кой дейт, бирөөнү сагылган жамандыгыңды унутуп кой дейт. Бирок бирөөгө кылган жамандыгыңды унутпа дейт өзүңдүн. Бирөөнү сагылган жакшылыгыңды унутпа деген сөз бар да. Анан бирөөнүн үйүнө барганда көзүңдү сакта дейт. Дасторкон үстүндө отурганда ашказаныңды сакта дейт. Көпчүлүктүн арасында отурганда тилиңди сакта дейт. Анан мындай ибадат кылып атканда жүрөгүңдү сакта деген сөз бар. Ушуларды сакташка аракет кылам, болбосо мен деле пендемин. Анан Чыңгыз Айтматовдун сөзү бар эмеспи, атабыздынчы: адам үчүн эң кыйыны күн сайын адам болуу. Күн сайын күрөшүм ошол да.
Бүгүн адам болдуңбу, эртең адам болбой калсаң, муну бар күйүп кетет. Өмүрүм өткөнчө адам болсом экен, күндөн көзсөм экен, илимде, рухта, адеп ахлакта таалим тарбияда деп тилекмин жүрөм. Көпчүлүк шакирттериңизге, жаштарга үлгүсүз да. Жөнөкөй эле мисал, азыр мен сиздин колуңузду карап отурам, нике шакеги. Айрым мырзаларга бул дагы болсо ыңгайсыздык жаратат го. Бул сизге ыңгайсыздык деле жаратпайбы, же болбосо бунун дагы өзүнчө бир түшүндүрмөсү барбы? Бул дагы аялга болгон, жубайыңызга болгон мамилени, же ага болгон сыйурмат, же болбосо башка бир түшүндүрмөсү барбы? Эми сурага толкутуп алабыз. Биринчиден бул алтын эмес, бул күмүш. Эркек кишиге билесиз, алтын болбойт. Тыюу салынганда алтын колдонбош керек. Бул күмүш. Экинчиден ушу Манас атабыз каникенебизге шакек салганын мен билбейт экенмин да, же каникенебиз Манас атабыздын аты жогуна шакек салганын. Бул эми маданият өзгөрүп турат экен. Азыркы заманда никелешкенде биринин колуна бир шакек салып коймой бар. Башында көнө албай жүрдүм. Азыр деле чын айтканда алып эле койгум келет. Бирок мага эмне маанилүү? Аялдын көңүлү маанилүү да. Бир эки жолу жоголуп деле кетти. Баягы көлдө жүргөндө жоголуп кетти. Орус туугандар буга аябай маанилүү берет экен да, это же такой, мындай напоминать историю семейную депчи. Жоголуп тур, жоголуп тур, бага жылатылып деле болгон жокмун. Анан бир эки жолу аялым эми карайт экен да, соц сеттердеги видеомду карап отуруп, анын алдында агайдын шакеги жокко, үй бүлөсү барбы деген суроолорду угуп калыптыр. Ошондон баштап эле эки жолу жоготтум, эки жолу өзү барып сатып алып келип берди. Ошон үчүн эми баягы үй бүлөнүн көңүлү, жүрөгүн оорутпай, көңүлү ток болуп жүрүш үчүн тагынып жүрөм. Нуржигит ага, Нуржигит мырза, бүгүн атайын убактыңызды бөлүп бизге берген маегиңиз үчүн ыраазычылык. Көп эле убактыңызды кармап койдук окшойт. Жакшы бир жагымдуу маек болду. Кеңсеңиз менен таныша алдык. Ишиңизге ийгилик каалайбыз. Негизи ушул камеранын алдындагылар көзгө көрүнөт, бирок аркасындагы адамдар да көрүп, алардын кыжалатчылыгын, чыгармачылыгын, креативдүүлүгүн көрүп аябай ыраазы болуп атам да. Мен силердин программаңарды көрөм. Силердин мындай проектилериңер аябай жагат да, берген сурооңор да башкача, мындай изденгениңер көрүнүп турат да. Бир адам мындайды кыла албайт. Менчи ойлоп койдум, ушу командаңарда кеңешүү бар окшойт депчи. Кечинде отуруп алып, эртеге кандай суроолорду беребиз, кайсыл темалар актуалдуу кеңешкен жерде адам адашса да жараткан түздөп коет экен. Ошоңорду байкап жүрөм. Биз дагы мындай кеңешкен эл бололу, бири бирибизди сыйлаган эл бололу, анан саясатты эле көңүлдөрдү оорутуп, элди журтту бөлгөндөн эч пайда жок. Билесизби? Мен ушуну айтып эле жүрөм да, бир жыл айтып ушу менен бүтүрөйүнчү. Кайчы чоң болсо деле даражасы төмөн да, туурабы? Апалар иштетип туруп мындай эң паласын түбүнө коет, же кийизин түбүнө коет. Анан ийни ичке болсо деле даражасы бийик, апалар иштетип туруп жолуна түбүнө болот, же бир бийик жерге сайып коет да. Эмнеге дегенде кайчы бөлөт экен, ийне бириктирет экен. Мен саясатта деле ушул нерсени каалайт элем да, мындай телибизден ынтымак сөзү чыкса экен, денебизден ынтымак амалы чыкса экен, урушкандардын жарашына, таанышкандардын табышына, бөлүнгөндөрдүн биригишине себеп болсо экен. Ушул эле нерсе менен кете берсек, калганы мындай оңолуп кете берет да. Анткени ынтымак бар жерде ырыс бар деп бекер айтпайт. Ырыс десе эле биз акча менен тамак түшүнөбүз, андай эмес. Ден соолукту ырыскы, мамлекетибизди ырыскы, турган туубузду ырыскы, андан кийин элдин журтун бейпилдикте жашаганды ырыскы. Аманчылык, тынчылык кандай экенин Тажикстан менен окуядан кийин билбедикпи? Ошон үчүн ынтымак эле бололу, калганы жараткандан келе берет жардам. Ыйман тилейм жүрөккө, жүзгө нур тилейм, элибизге ынтымак тилейм. Ар бир адамга ден соолук, келечегибиз кең болсун. Рахмат сизге. Айтканыңызга сизге рахмат. Урматтуу Супер ТВ телеканалынын, Супер ТВ Ютуб каналынын көрүүчүлөрү, сиздер болсо жогорку кеңештен депутаттын кеңсесинде берүүсүнүн кезектеги чыгарылышын көрдүңүздөр. Жогорку кеңештен деп койдум го, Супер ТВ телеканалынан албетте. Анан эгер сиз мына ушул маекти азыр биздин телеканалдан сыналгыдан көрүп соңунда кошулуп калсаңыз, ушул эле маекти биздин Супер ТВ Ютуб каналына кирип көрсөңүздөр дагы болот. Бүгүнкү менин маектешим эл өкүлү депутат Нуржигит Кадырбеков болду. Берүүнүн алып баруучусу мен Айжан Нурманбетова. Ар бир үйдө тынчтык болсун. Бар болуңуздар.